Саламатсыздарбы! Мен азыр көчөт базарындамын. Көчөттүн түрлөрү бар экен. Азыр сатуучу сиздерге бааларын айтып берет, бааларын, аттарын, кайсыл айда эгилет, кайсыл айга чейин эгилет. Кана, иним, баштачы, мына кайсыл көчөт? Мына көчөттөрүбүз семерейка деп коет, алма. Булар мартта башталып, апрелдин аягыга чейин экиле берет булар. Мыналар бар анжирларыбыз. Ошо дагы ошондой, жер тандабайт баардыгы. Мына анжирибиз суулуу местода болот. Нам болуш керек асты. Суулуу местода болуш керек экен, ным болуш керек экен да инжирдин местосу. Жакшы, мыначы? Мына Мыналарыбыз кандай көрүк. Кандек өрүкпү? Кандек өрүк, ооба. Буларчы? Булар дагы ошондой. Апрелдин аягыга чейин көчүрүлө берет булар. Марттан баштап, апрелдин аягына чейин. Кандек өрүк. Канча сом айтмакчы? Булар 100 сом. 100 сом. Мына эмечи, инжир? Анжирлар 300 сом бар. Эмечи, семеренка? Семеренка 50 сом бар. 50 сом. Мына чоңдору бар, 4 жылдык көчөттөрү бар семеренканын. Булар 100 сомдон. Булар 100 сомдон, семеренка алма. Анан мына чаң алма бар. Эрте жазда пыша турган. Булар дагы ошондой, мартта башталат, апрелдин акырыга чейин. Канча сом? Булар 80 сом. 80 сом. Мыналарыбыз бар, золотой грин деп коет, голден. Золотой грин. Булар дагы ширин алма болот, бирок буларды көчөттөрү 100 сомдон болот. 4 жылдык көчөттөрү. 4 жылдык. Бул дагы жер тандабайт бул дагы. Тандабайт. Мына шабдолу, түктүү шабдолу, ат жагы деп Шафтали коюшат. ат йоги дейт. Ат жагы деп коюшат. Бул дагы жер тандабайт. Жер тандабайт. Кайсыл айдан бул дагы? Бул Апрелдин дагы аягына чейин. мартта баштап, апрелдин аягына чейин. Бул канча түбү эмеси? Булар 100 сомдон. 100 сомдон. Бул семерек алма. Мына жаннат алмабы? Жаннат алма бул. Мына жаннат алма. Канча булар? Булар 80 сом. Ошону илип койсоңуз. Кана? Булар кандай эгилет? Булар дагы ошондой. Мартта башталып, апрелге чейин. Булардын баары эле мартта башталып, апрелдин аягына чейин баардыгы эле. Баардык көчөттөр ошондой. Мына гилас. волос эмне дейт? Воловой үч деген Воловой гилас. гилос. Бул Буларчы? сабагы узун гиластан. Булар 120 сомдон 150 сомго чейин булар. 120 сомдон 150 150 сомго сомго чейин. Мына шабдолу бар. Лысый. Нектарин шафтолу. Нектарин шабдолу, лысый бул. Лысый. Булар жана 80 жылмакайы. сом. 80. Жакшы. Анан мыналар бар. Испанский слива. Деп коет. Анда дагы бирди коюшуп койду. Мында 40тан туура келип кетет да мында. 120 сомдон берет. Өзү 50тен вообще зор. Булар деле ушундай эгилет, ушул Ушундай марттан эгилет, апрелге. баардыгы Жер ушундай. тандабайт булар Жок, деле. жер тандабайт. Анан мына кримсон деген алмабыз бар. Кримсон алма. Бул кандай алма? Кандай алманын сорту бул? Жаннат алмага окшойт, бирок катуу болот сырты. Буларыбыз 150 сомдон. Мына чоң көчөттөр. Чоң көчөтү. 150 сомдонбу? 150 Мына экөө 150 сомбу? Жок, бирөөсү. Бир көчөтү Бирөөсү 150. 150 сом. Кримсон алма. Анан бие алма бар. А булар качан алат? Качан эгилет? Булар ошо мартта башталып, апрелдин аягына чейин неме кылат. Мебасын 2 жылда мебе туят булар. 2 жылдан кийин 2 түбөбү жылдан, эме? Мына шабдалыларыбыз эмки жылы туят булар. А мына ашбехичи? Бие алма. Бие алма. Бие алмалар Айва. 80 сом сатылат. А бир түбү? Бир түбү. Анан булар 3 жылда мебе алат. 3 жылдан кийин 3 меме жылдан алабы? кийин мебе алат булар. Канча сом эмеси? Булар 80 сом. 80 сом. Бул Ак шабдалы. ак гладкий шабдал экен. Бул канча экен түбү? Булар түбү 150 сом. 150 сом. Булар качан алат? Булар эмки жылы алат. Келерге. Келерки жылы. Келерге алат экен. Түбү канча? 150 сом түбү. 150 сом. Мына бумажный бадомчу? Бумажный бадамдары 80 сом, 50 сом. А бумажный эмнеге бумажный? Жука да же эмеси? Жумшак. Жумшак. Бир түбү 80 сом. 80 сом, 50 сом. Жер тандабайт булар дагы. 80 сом. Судан чечпейт булар. Суунан чечпейт. Качан алат булар? Булар эми 2 жылда алат. 2 жылдан кийин алат экен. Мына карликовое яблокочу? Мынасы ошо беш жылдыз дегени. Мынасы ошо атласныйдан. Канча мунун түбү? Булар түбү 150 сом. Качан алат булар? Булар быйыл дагы алат, эмки жылы дагы ала берет. Быйыл дагы Быйыл алышабы? Мына гүлдөп атат уже. Мына уже гүлдөрүн көрүп атасыз. Ушу жакшы алма экен, карликовый. Уже булар гүлдөп атат. 80 дедиңизби эме? 150. 150 дедиңиз, э? Карликовое яблоко Бойко. Айырмасы кандай карликовое яблоко и карликовое яблоко Бойко? Мынабы кичине кислый болот, мына ширин болот. Мына нак. Карликовая груша экен. Бул качан алат? Булар эмки жылы алат. Келерге, э? Келерге. Келерге алат. Бир түбү канча? Бир түбү 100 сом. 100 сом. Суулуу жерди тандайбы булар? Суулуу жерди. Хурма шоколадчы, шоколадная хурма? Бул дагы ошондой, түбү 100 сом. Түбү 100 сом бир түбү. Булар качан алат эле? Булар 2 жылда алат. Булар 2 жылдан кийин алат экен. Мына жүзүм. Так, жүзүм. Узум ризмотота. Жүзүм. Виноград Булар экен. Келерки жылы алат, 250 сом. Түбү 250 сом, келерге алат экен, э? Мына сарык эмечи? Мыналардын баары сары. А, мыначы, мына? Бул гилас, ошонун майдасы. Воловой гиластын майдасыбы? Майдасы 50 сомдон. 50 сомдон бир түбү. Сары канжырчы? Сары канжырдар 200 сомдон, чоңдору. Бир түбү 200 сом. Бир түбү. А качан алат? Булар эмки жылы алат. Келер. Келерге алат экен да. Келерге. А булар кандай жерди тандайт? Булар суулуу эмес да, нам болуш керек. А, ным болуш керек экен да. Нам болуш керек азыр. А, жакшы. Канча дедиңиз бир түбүн? 200 сом. 200 сом. А башка дагы кандай эмелериңиз бар? Ушулар э болгону. Жакшы экен. Чоң рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик. Макул.